Көрүшүңүздөр, азыркы учурда биз ушул Борбор шаар калаасында спортчуларга бир өздөрүнүн белегин тапшырайын деп турабыз. Бул жакта Айсулуу Тилмекова, чемпион кызыбыздын ата энеси турат. Ассалому алейкум, кандайсыз? Жеңиш кут болсун! Ден соолук жакшыбы? Кандай сезимдер болуп атат? Сезимдер толкундануу аябай жакшы. Сыйлыктарды сүйүнүп атабыз. Муну менен, э? Жакшы. Буюрса, 4 жылдан кийин канча Айсулуу айым? Эми катышкан Айсулуу өзүнүн чечимин өзү кабыл алат. Өзүнүн чечими. Кимдер келдиңиздер бүгүн? Кимдер коштоп келишти? Баардык бир туугандар келдиби? Эжекеси, иниси, мамасы, папасы болуп келишти. Жакшы. Кандайсың, апа? Жакшы. Ден соолук жакшыбы? Жеңиш кут болсун! Рахмат. Анайы жакшыбы? Аябай жакшы. Элдер менен бирге кубанычтабыз, аябай сүйүнүп атабыз. Эл кандай кабыл алды? Аябай жакшы, аябай. Элдин кызы Айсулуу, элдин кызы, биздин кызыбыз, элдин кызы, Кыргызстандын кызы. Аябай сүйүнүп атабыз. Рахмат Садыр Нуркожоевичке дагы, көңүл болуп, бизди чакырып сыйлоо аткан, рахмат чоң. Жакшы, чоң рахмат сизге, ийгилик болсун. Буюрса, дагы жеңиштерди күтөбүз, апа. Айтканың келсин, балам, рахмат. Саламатсызбы? Сиз кимиси болосуз? Эжеси, бир тууган, э? Анайы жакшыбы? Жеңиш кут болсун! Рахмат, рахмат, ыраазыбыз баарыңыздарга колдооңуздарга. Негизи кайсы, канчанчы эжеси болосуз? Улуу эжеси. Улуу эжеси. Жакшы. Кыргыз эли кандай кабыл алды? Аябай кабыл алды, сүйүндүк баарыбыз тең. Кыргыз элине ыраазычылык билдиребиз биздин кызыбызды колдогонуна. Чоң рахмат. Элинин кызы. Чоң рахмат сизге. Ийгилик болсун! Бул кыргыз эли сүйүнүчү болду. Албетте, сиздин мээнетиңиз аябай чоң. Эл кандай кабыл алды? Эл жакшы кабыл алатты. Тааныштар, уккандардын баары жакшы сүйүнүшүп атат. Анан мен да сүйүнүп атам. Ошо Айсулуу менин колума келип, менен тарбия алып, мен да колуман көп нерсени жасадым. Албетте. Айсулуу ошону абдан түшүнүп, бул өзү абдан тартиптүү кыз да. Бул айтканын баарын жасаган, астыга койгон максатын аткарган, астыга умтулган кыз да. Анан бул абдан баягы машыгууга абдан өзүнүн абдан жакшы көңүл бурчу да. Айткандарын баары жасап, эч нерсени коркпогон мелдешке чыкканда. Бул абдан өзү өткөр кыз, тартиптүү, Кудайга шүгүр да, бул эчтекеден коркпойт, тайманбайт. Анан бул өзү тартиптүү да, бул баягы спортивный режимди сактап, абдан сактайт да бул. Дисциплина бар турбайбы? Убакытты уктап, убакытты эс алып, убакытты машыгып, ошонун жыйынтыгы ушул да. Бул Айсулуу мына менин колума 2009-жылы келген. 2009-жылдан берки мына 15 жылдык бул неме да, аракет. 15 жылда абдан машыкты да булчу. Бул деги той пой, тигиндей мындай да ошо барчу эмес да. Жалаң машыгуу, машыгуу, машыгуу. Ошонун натыйжасы ушул. И анан жанагы травмасы болбосо, бул чемпион болмок. Эми Кудайдын жазганы ушундай болуп калды. Ушуга да шүгүр дейли. Рахмат силерге да. Силерге чоң рахмат. Бул нерсе, бул сиздин тарбияңыз болду. Рахмат. Сиздин эмгегиңиз, кыргыз эли баалап, мына сүйүнүп отурабыз. Рахмат. Жеңиш кут болсун, ата. Рахмат, рахмат. Чоң рахмат сизге. Буюрса, дагы ийгиликтерди күтөбүз. Ой, буюрса, буюрса. Аман. Айсулуу айымдан башка дагы бир жакшы чыгарымдар чыгарып аткан болушуңуз керек. Буюрса, буюрса, дагы кыргыздын учу кур эмес да. Кыргыздын неме көп. Бул башталыш гана. Жакшы. Чоң рахмат. Слышно? Пресс-конференция, не задерживайте. Айсулуу айым, жеңиш кут болсун! Маанайыңыз жакшыбы? Маанай сонун, сонун. Эл кандай кабыл алды? Кыргызстандыктарга терең ыраазычылык билдирем учурдан пайдаланып. Ар дайым ушул күч кубат берип, ишенип, тиленип, мен үчүн колдоп, ушу бүгүнкү күнгө чейин ар дайым колдоп, сүйүп келет. Ошондуктан баардыгына бүгүн дагы атайын келип, убактысын коротуп, биз үчүн арнап, ушул күндүн ысыгына карабастан келип, ушул аянтчага келип тосуп алган ар бир күйөрмандарыма терең ыраазычылык билдирем. Чоң рахмат, ийгиликтерди күтөбүз буюрса. Рахмат, чоң рахмат. Айсулуу. Өзү олимпиада өтө мыкты деңгээлде өттү. Ал жерде эми өтө мындай тандалып барган мушкерлер болот. Ошого Аллах Таала мүмкүнчүлүк берип, биз экинчи орунду алдык. Ошого абдан сүйүнүп жатабыз. Ошого Аллах Таалага шүгүрлөр, мактоолор болсун. Сизди көпчүлүк эл олимпиададан кийин тааныды. Азыр дагы колдоо сиз жака көп болуп жатат. Кандай сезимиң болот экен? Жакшы, сонун, сүйүнөт экенсиз. Жагып атабы? Красавчик. Алтын аласыз. Иншалла, кудайым буюрса. 100 алтын алат, алтын. Сөзүн чалып алалычы бир интервью. Биринчиден, бизге, биздин мамлекетибизге чоң рахмат, чоң ыраазычылыгымды айтам. Ошондо бизге бир чоң колдоо көрсөтүп атканына, ар бир катышуучуга машина белек кылып жана ошондой эле неме, акчалай сыймык кылып, ошого кудайга шүгүр, чоң рахмат биздин мамлекетибизге. Чоң колдоо болду. Чоң колдоо. Анан эл өзү кандай кабыл алды? Эми элибиз аябай бир жылуу тосуп алды десем болот. Негизи биздин кыргыз элибиз аябай спортко жакын, жакшы көрөрмандык кылышат. Ошо негизги эле кыргыз элиме чексиз шүгүр айтам, ушуну чоң рахмат айтам. Негизгиси ушундай колдоо көрсөтүп атканына. Чоң рахмат сизге, ийгилик буюрса дагы кийинки мелдештерде ийгиликтер күтөбүз. Чоң рахмат. Бекзатка. Кандайсыз? Жакшы, Алла. Ден соолук жакшыбы? Жакшы. Маанай жакшы? Жакшы. Эл кандай кабыл алды? Жакшы. Сонун кабыл алды. Сонун, жакшы кабыл алды. Маанайыңыз жакшы? Ооба. Бүгүн кимдер колдоп келди сизди? Айылдаштарым, ата энем. Туугандар. Бир туугандар, кыргыз элим. Апаңыз бул жактабы? Ооба, апам. Келиңиз, апа. Кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Сүйүнүп олтурасыз дагы. Сүйүнүчүмө чек жок. Кубанычы менен бир бөлүшүп кетиңиз биз менен дагы. Мен биринчиден кыргыз элиме таазим кылам. Рахмат ушу кыргыз элиме жана президентибиз Садыр Жапаровго рахмат, ыраазычылыгымды айтам. Анан ушу баламдын алтын башы аман болсун, ден соолугу чың болсун, Манас атамдын күч кубатын берсин. Ушу кудайдан тилейм, жүзүнөн нур кетпей, көзү нурданып турса экен деп Алладан ушуну суранам. Айтканыңыз келсин, буюрса. Бектанас мырза, кийинки мелдештерде да ийгиликтерди күтөбүз. Чоң рахмат. Буюрса дагы алдыга карап умтулабыз. Ийгиликтер сизден, үмүт чоң сизден. Чоң рахмат. Рахмат. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Сиз Мунарбектин кандай жеси болосуз? Мунарбектин атасынын бир тууган карындашы болом мен. Атасынын бир тууган карындашы. Кубаныч менен бир бөлүшүп кетсеңиз эми биз менен. Мунарбек биздин өзүбүздүн кол алдыбызда чоңойду го, өзүбүздүн көзүбүздө. Мээнеткеч, оор, токтоо, жөнөкөй бала. Эч качан бирөөгө мындай жамандык кылбаган, дайыма өзүнүн кичинекейлерге үлгү болуп жүрөт. Эмгекчил, эмгеккор, тырмышчаак, ошо тырышып, дайыма жетишкендиктерге жетишсем деген талпынган Мунарбекти көрөт элек. Ар дайым колдоп жүргөнсүздөр. Ар дайым колдоп жүргөнбүз. Биз ар дайым колдойбуз. Каяка барса, даже машыкканы барган кезде да ушу аман эсен ошол жерден жакшынакай болуп, ушул машыгып келсе экен деп, ошолор тилек кылып, дайыма тилеп отурабуз. Олимпиадага жолдомо алгандан бери биз түнү уйку жок бизде. Ушу Мунарбек ушул мээнетинин үзүрүн көрсүн, ушул кайтып калсын мээнет деп. Ушу кыргыз элин баары колдоду, баардык эл колдоду. Биз телефонду ачсак, ошо Мунарбек жөнүндө баарыбыз эми толкунданат экенсиң. Эми мындан ары да токтобой эмгектенип, мындан да жакшы жетишкендиктерге жетишет деген ойдобуз. Силерге дагы чоң рахмат. Чоң рахмат. Буюрса дагы ийгиликтер алдыда. Буюрса, бизде чоң үмүттөр бар. Мындан дагы алдыда чоң чоң алтындар күтөлү, апа. Чоң рахмат. Рахмат, апа. Фотот, ассалам алейкум. Алейкум. Кандайсыз? Жакшы. Жакшы, маанайыңыз аябай сонун. Жакшы. Кубанычыңыз менен бөлүшүп кетиңиз эми. Эмне дейм эми, могу биздин Кыргызстандын намысын коргогон могу биздин спортсмендерге ийгилик, кийинкиде алтын алышсын баары. Бу да жаман эмес, алты медаль алып келишти. Молодец. Кийинки азыркыда 16 барса, кийинкиде 36 барсын. Буюрса. Буюрса. Жакшы. Эми бир кызыктуу суроо болсун сизге. Эрназар мырза качан үйлөнөт? Аны биле албайм, өзү билет. Өзү билет. Сиз чечпейсиз анда. Мен чечпейм. Алам десе, азыр да алып барса болот. Мен даярмын. Сыйлык кут болсун. Рахмат, Кудай кут кылсын. Аман болсо. Аманбек төрт олимпиада. Кана жараткан Алла ушул аман кылалы, өмүрүбүздүн кыл, ырыскыбыздын кенен кыл. Ушу ата энеси өстүргөн баланы, я Алла, өмүрүбүздүн кыл, ырыскыбыздын кенен кыл, я Алла. Ушул балага, я Алла, хадис жана ислам менен иманды тактуу бир келинчек бир келет. Амин, Аллаху акбар. Мейли, жакшы. Айдап алып, токтотпой кетип калба. Аманат мырза, келиңиз. Ассалам алейкум. Кандайсыз? Жашооңуз жакшыбы? Маанай жакшыбы? Жакшы. Бир кубанычыңыз менен бөлүшүп кетиңиз эми. Кантип бөлүшөлү? Маанай жакшыбы? Маанай жакшы, нормально. Спортчулар колдоо кандай болду? Эл кандай кабыл алды негизи? Эл жакшы кабыл алды, аябай жакшы кабыл алды. Президентибиз баш болуп жакшы кабыл алды чынында аябай. Биз утулуп келген күнүбүзгө карабай ушундай белектерди берип отурат. Биринчиден, ушул башчыбыз Садыр Нуркожоевичке жана ошондой эле биз үчүн иштеп берген. Жеңиш кут болсун. Маанайыңыз жакшыбы? Маанай сонун, сонун. Эл кандай кабыл алды? Кыргызстандыктарга терең ыраазычылык билдирем учурдан пайдаланып. Ийгиликтер дагы алдыда, бул жөн гана башталышы болсун. Сизден үмүт чоң кийинки олимпиадалар.